Мына бул мен төрөлгөн айыл. Айтылуу аксы жергесинин туш тарабын ыйык мазарлар курчаган, ортосунда сарчилек аттуу чүрүктөй болгон көлү бар. Бозбу тоосунун түбүндө биздин Эриңжит айылында төрөлгөм. Бул жер албетте мен үчүн балалыгым жомоктогудай өткөн ыйык жер. Себеби мен эң биринчи небере болуп төрөлүп, чоң атамдын, чоң энемдин колунда кичинекейимден эле алар мени өздөрүнө багып, анан кийин өздөрүнө жаздырып каратып алган болчу. Мамаша экем менен апамдын менин апам, атам экенин мен кийин билдим. Чоң атам эл башкарып, согуш жылдарында дагы артелди өзү уюштуруп, ушундай элдин оозуна алынган, журт башкарган атам бар эле. Атамдын бөпөлөгөн, эркелеткен күндөрүнө балалыгым сугарылып, мага аябай эркин турмушту түзүп беришти. Мен төрөлгөн чоңойгон үй мына бул. Бул жерде 1948 жылдын жазуулары менен мен төрөлгөндө ушул үй курулган да. Ушул жерде төрөлүп, ушул үйдө чоңойгом. Анда биринчи шифрленген үй ушул болчу. Колхоз боюнча биринчи тактайланган үй ушул болчу. Үйлөрдүн эң алды ушул үй болчу. Ушул жерде 12 жашыма чейин чоңойуп ушул үйдө жүрдүм. Чоң атам көзөткөндөн кийин могу айылга кире бериш жердеги күмбөз ушул жерде турат. Жашым канчага келсе дагы чоң атама бир эркелеп өтөм да. Чоң ата, мен келдим деп. Себеби чоң атам деген менин турмушумдагы, жашоомдогу компасым болду. Мен чоң атамдын ар бир сөзүн, ар бир мага айткан керезин ушуга чейин колуман келишинче аткарып келем. Ушул экинчи классыман ырдадым окшойт. Анан жалгыз жеке ырдаган кыздар болгон эмес анда. Ошон үчүн райондо мындай иш чаралар болгондо дайыма мени сурап алып кетишет эле. Чоң атам жакшы түшүнгөн киши болчу, ал жиберчү. Бирок мамаша экем таптакыр жиберчү эмес. Ошондуктан мени кайра кайра келип сурап, кыйналып атышып, мага кичинекей колхоздун библиотека уюштуруп бергенин билем да. Ошондо мен 6-чы класстын жарымынан анан 7-чи класска чейин ошо 1.5 жылдын ичинде 55 сом айлык алып, окуп дагы, айлык да алып, апама жардам берип, тамеки да тизип, койду да кайтарып, уйду да кайтарып эркек балдардай өстүм да. Жетинчи классты бүткөндөн кийин Ошко келип, Оштогу областтык кыздар орто мектеби бар болчу, интернат. Интернатка келип эле мен 8-де окубай, 7-ни бүткөн бойдон 9-го отуруп калдым. Эмнеге шашып биттим десем, көрсө биякта 30 жашка чейин үйлөнбөй жүргөн Нарын театрынын башкы режиссёру Боек Ибраев деген бар экен, ошого шашып аткан турбайбы деп кийин күлүп калабыз да, ушуну айттым. Мен 10-чу классты бүттүм. 500 сом акча менен Фрунзеге учуп келдим. Эми ошол тоокелчиликке салып, өзүмдүн тагдырым жөнүндө эмне болом деп ойлобой, ошол театрга келип, директорго кирдим. Кирсем орун жок деп айтты. Мен эмне болгонумду билбейм, эшикке чыгып алып, театрдын короосунда ыйлап, эми кайда барам деп, эмне кылам деп турсам анан бир узун бойлуу киши келди. Эмнеге турасың ыйлап айланайын деп айтты. Анан мен айттым, ушул театрга келдим эле, орун жок деп айтышты, түштүктөн келдим эле, эми бара турган жерим жок, ата энем каршы болгонуна болбой келгем деп ушинтип ыйлап жибердим аябай өксүп. Сени көрүштүбү деп айтты да. Жок, көрүшкөн жок, жөн эле орун жок деп айтышты. Десем анан жүрчү деп мен колуман жетелеп алып, директорго алып кирип, түштүктөн биринчи келип туруп, эч болбосо ушуну көрүп койбойсуңарбы айтып, анан кийин тиги директор анда чакырчы, тиги чоң артисттерди азыр көрсө Боталиев, Көбөгөнов, Күмүшалиева, Даркүл Күйүкова, Бакен Кыдыкеева ушулар келип батышынча отурду, батпаган эшиктен тыңшап туруптур. Анан кийин мен ырдап бердим.
Ошондо кызыл өрүк аябай мода болчу. Анан ырдап берсем анан жакшы, могу биздин маңдайыбызда филармонияга бар, ырдасаң болот экен. Жок, мен филармонияга барбайм, мен актриса болгум келет деп ажардын монологун айтайынбы деп жанталашып кеттим да. Билесиңби айт. Өпкөп көмөп атпай, ыйлап туруп айтып бердим да. Анан кийин мындай көзүмдү ачып карасам, ошондо бир мүнөткө тым-тырс болуп калганын билем да. Анан биринчи ушу Боталиев экен. Ошо кишинин биринчи сөзү бул болду. Мен байда жалчы болуп иштеп жүрүп, эчен азап тозокту көргөм. Ошондо да көзү менен жаш чыккан эмес. Ушул кыз менин көзү менен жаш чыгарды. Бул эң мыкты актриса болот деп. Анан алдык деп иши кылып, Наурага кыргыз драма театрына алынып калдым. Мени жанагы директорго жетелеп, эч болбосо көрүп койбойсуңарбы деп жетелеп кирген киши көрсө Назарбек Чокубаев деген чоң артист экен. Ошо кишинин мага тийгизген жашоодогу таасири абдан чоң болду деп ойлойм да. Себеби ал киши болбосо драма театрга кирбей калсам менин тагдырым кандай болот эле? Бүгүн Гүлсүм болот белем, болбойт белем. Мен Чокубаев Назарбек агабызга чоң ыраазычылыгымды айта албай калдым да. Ал киши тез эле бул дүйнөдөн өтүп кетти. Бирок анын баласы Ашыр Чокубаевга ыраазычылыгымды айтып калдым. Биз үй бүлөбүз менен ыраазычылык айттык. Жана укмуш кыз деген сөз нарынга чейин жеткен экен. Бобек Ибраев келип мени күтүп аттыр, көрүп кетейин деп. Көрдү мени, сразу алып кетем дептир. Анан мен эми күйөөгө тийүү жөнүндө ойлонуп элек болчумун да. Бир топ жолдоштору чогулуп калган экен бизди узатканы. Алар өздөрүнчө сүйлөшүп, мени биротоло аткарып жаткан экен күйөөгө. Ошол жолдоштордун ичинен мен кийин дагы ушу көз өткөнгө чейин жолдош болдук. Төлөмүш Океев, Бексултан Жакиев, Мар Бажиев, Арсен Өмүралиев, Жалил Абдыкадыров, Медербек Назаралиев. Ушундай бир залкар кишилер генийлердин өзүнчө бир плеядасы узатыптыр. Ошентип мен турмуштун дагы, чыгармачылыктын дагы, жашоонун дагы, кейиштүү дагы, жыргалтуу дагы, рахаттуу дагы, сыйкырдуу дагы, жомоктуу дагы узун-узун жолдоруна көздөй бет алдым. Гүлсүм Мамашева деген атты издеп, ошол Гүлсүм Мамашевага карай багыт алдым. Баргандан эртеси күнү той өткөрүштү. Ал жерде Тайгак кечүү деген Мелис Убукеев фильмди тартып аткан экен. Ал жерде Бакени же бар экен, Жумадылов бар экен, Болот Бешиналиев бар экен, дагы бир топ артисттер бар экен. Анан ошо тойдо менин эсимде калган бир тост бар да. Мелис Убукеев айтты да: "За хороший режиссерский глаз" деп. Кыска жана нуска айтты да. Ошол мен так эсимден кетпейт. 10 күндөн кийин театрга бардым. Театрдагы баягы биз көрүп жомок катары көрүп жүргөн артисттерди көрдүм. Ал жерде Алиман Жангурозова, Сейт Казандабеков, Койсун Карасартова, Тамара Жумакаева, Чечейбаева, Досмамбетова, Советтер Союзунун эл артистине чейин жеткен Капар Медетбеков, Бакырдын Алиев, анан Жумамүдүн Ширалиев деген, Калыйбек Тагаев деген дагы бир дарыяга барып кошулдум да залкарлардын. Мен ошолордон үйрөндүм. Көп ролдорду ойнодум ал жерде актриса катарында.
Турусбековдун ажалы ордуна, Бөкөнбаевдин алтын кызында башкы ролдорду Зулайханы, Чынарды ойнодум. Анан Кызыл жолуш жалжалымда Аселди ойнодум. Бирок мен канчалык актриса болоюн деп актрисаны сүйүп келгем да, мен ырчы катарында эмес, театрды сүйүп келгем да. Бирок мени эл ырчы катары тандап алды. Ошондон кийин Нарын театрында турмушка үйрөндүм. Ал жерден 3 балалуу болдук. Жакын жоро жолдошторду күттүк. Менин төркүнүм алыс болуп, нарындыктар мага төркүн болду. Атенин ордуна атене болду. Нарындыктар жөнүндө менде абдан ыйык, абдан жылуу, ысык сезим бар да. Нарын жергесинде 8 жыл, 9 жыл иштедик. Жашоодо, турмушта, чыгармачылыктагы окуган мектебим Нарын болду. Ошондуктан Нарын мага бийик, ыйык. Нарындан мен Гүлсүн Мамашова болуп элге таанылдым. Мынау чоң кыргыздын кино искусствосу болобу, адабияты болобу, ошол бардык корифейлер менен мен табакташ, анан үзөңгүлөш, анан кийин эмгектеш болдум да. Бул ошол корифейлердин бири Болот Шамшиев. Ысык Көлдүн кызгалдактары фильмине тартылып, андан бир тепкичке өйдө көтөрүлдүм ырчы катарында. Анан кино деген өзүнчө бир жомокко кирдим анан. Эми кино деген ошондо кандай тартылганын, ага мамлекеттин кандай көңүл бурганын, ага элдин кандай иштегенин, ошонун баары тең мага жомок сыяктуу көрүнгөн. Ошол жерде жүргөндө Дооронбек Садырбаев бияка чакырып, биринчи фильм концертке мени тартты. Дооронбек Садырбаевдин алдында биз ырчылардын, мурун кырчылардын көбү карызбыз. Биздин жаштыгыбыздын көбүн элесибизди Дооронбек алып калган. Ырчылардын бактысы негизи дирижерде болот. А менин бактым режиссерлордон болуптур. Биринчи бул менин өзүмдүн өмүрлүк жарым Боек Ибраев, экинчиси Болот Шамшиев, үчүнчүсү Дооронбек Садырбаев. Кийин бизди Нарындан Бишкекке Фрунзеге алып келишти которуп. Боекти Кыргыз драма театрына мени эл ырчы катары таанып калган үчүн Карамолду Орозовго эл аспаптар оркестрине келдим. Жумахматов башкы дирижер, андан кийинки дирижерлор Томотоев, Сардарбек Жумалиев. Бирок мен негизи Жумахматов менен иштештим. Нарындан мектеп бүтсөм, бул жерден генийлердин академиясынан окуп турмун. Бул жерге келгенде Жумахматов тез эле мага 5-6 ыр даярдай койду оркестр менен ырдаганга. Бир жигит жумаят уялам жири карап, күнүшүп басканда күчүн ишангылар. Эки жаш чоң кубат курбулар чогулар, жүрөктөр кубанат шаттыгы руланат. Жаштыгыр, жаттыгыр, көмүрүңдү кандай сонун жыр катар. Тоз жаштар жыргал менен баратар. Мындайча айтканда популярдуу болдум, өкмөттүк бардык концерттерде ырдай баштадым. Анан Чоро Коржомжаровдун эстрадасы менен ырдап жүрдүм. Алар чакырып мен ырдатып жүрүштү. А негизи мен штатта болчумун, Карамолду Орозовда. Анан биздин советтик убакта гастроль деген
ушул филармонияда, анан кийин Нарын театрында аябай күчтүү болчу. Биз ойлоп көрсөм, бир жылда 3 ай гана үйдө болот экенбиз дагы, 9 ай гастролдо жүрчү экенбиз да. Анан ошон үчүн балдар менен кичинекей болуп мен гастролго чыга албай калдым. Ошондуктан балдар чоңойгончо деп мен филармониядан кетүүгө аргасыз болдум. Анан кыргыз радиосу телевидениясына диктор болуп кирдим. 7-8 жыл иштеп калдым. Ал жерде деле ырымды таштаган жокмун, анда-санда ырдап коюп жүрдүм. Бирок аябай боолукчумун да. Бул сахнада жүрүп, анан сахнаны таштап коюу деген бул ар кимдин эле колунан келе бербейт болуш керек. Мен үчүн аябай кыйын болду. Жаздыкты суулап, ыйлаган далай түндөрүм болду. Бирок ошонун баарына туруштук бердим. Ыйлаган түндөрүмдө түндө тура калып бирдеке жазчумун. Ошондо көп эле пьеса жазып, көп эле аңгеме жазгандай болгом. Жазып атам деп ойлобогон үчүн ошону жыйнап аптырмын. Анча мынчасы бар, ошо кичинекей бир китепче чыгарып койдум. Чоң мамлекеттик иш-чаралар болгондо мен алып баруучу катарында, кээде ырчы катарында ошол диктор болуп иштеп жүргөндө эле ошол жака чакырып алып барышчу да. Негизи чыгармачылыктан толуп кеткен жокмун да, ошон үчүн да сакталып калдым окшойт. Кээде айтып калышат да ошо. Үй бүлөңөрдү кантип сактадыңар, силерге жакшы эле чабуулдар болду, жакшы эле бороон чапкын болду, кантип сактап калдыңар деген суроолор көп болот. Ошол учурда мен экөөбүздүн, Бокем экөөбүздүн ушу чыгармачылыкка берилгени үчүн гана биздин үй бүлөбүздү чыгармачылык чырмалыштырып, чыгармачылык сактап калды деп ойлойм да. Анан эң негизгиси биз сахнанын тартибин, сахнага дагы жазылган жазылбаган мыйзамдарды Бокем дагы мен да аябай катуу сактап калдык. Чыккынчылык кылган жокпуз деп ойлойм сахнага, чыгармачылыкка. Мага азгыруулар болду. 90-жу жылдарда кыйналганда бизнеске деген да азгыруулар болду. Депутаттыкка кой деп да азгыруулар болду. Бирок мен туура эле жасаптырмын. Көрсө чыгармачылыкка чыккынчылык кылбай, кандай кыйын күндөр болсо дагы чыгармачылыкты биз экөөбүз тең таштаган жокпуз да. Анан Бабабекти Оштогу Бабур театрына, Өзбек театрына которуп, Ошко кеттик. Режиссерлордон Бабабектей эч ким Кыргызстанды кыдырып иштеген жок. Режиссердун аялдарынын ичинен мендей болуп эч ким бала бакырасын ээрчитип алып, түйүнчөгүн түйүп алып, Бабабекти ээрчип эч бир режиссердун аялы кеткен жок. Бул жагынан мен кээде тамашалап койчумун, мен декабристтердин аялдарындай болуп, балдарымды жетелеп, түйүнчөгүмдү көтөрүп алып, Бабабектин артынан жүрөм деп. Өзүмдүн чыгармачылыгым ошол мезгилде албетте аксап калды. Режиссердун жардамчысы болуп иштедим. Эми бул деле болсо мен чыгармачылыкка кызмат кылганым деп эсептейм да. Себеби театрга кызмат кылганым, Бокеме кызмат кылганым бул чыгармачылыкка искусстводон кеткен жокмун. Дагы эле кызмат кылдым деп ойлоп, ошентип өзүмдү тынчытып койчумун. Өзбек театрында Бабабек чоң-чоң спектакльдерди ушу 1,5 жылдын ичинде эле коюп койду да. Анан биз Ысык-Көл театрына көздөй бет алдык. Өзбек театры чын дилинен ыйлап калды. Кетпек эле деген бойдон калышты. Бокем болсо театрдын фанаты болду. Үй бүлөнү, балдарды караганга убактысы жок болчу. Негизги үй бүлөсү театр, балдар артисттер болду. Орун очого алып калган театрда иштөө бир топ кыйын, анан тиги театрды ачуу өзгөчө кыйын болду.
ошондо Абсамат Масалиевич а жерде обкомдун секретары болчу. Театрды курууда могу балдардын баарын алып келүүдө буларга атай артисттерге деп үй салып өзү кошо жүрүп салган ошо киши. Өзү каска кийип алчу дагы курулуучулар менен чогуу жүргөнүн көп көрчүбүз да. Биз театрдын ичинде жашап, театрдын ичинде иштеп бир жыл үй бүткөнчө ошондой болду. Бирок театрды курдук. Анан мен театрда актёрдук труппанын башчысы болуп иштедим ал жерде. 5 жылдын ичинде театрды бутуна коюп, анан бияка которушту. А дегенде мени которушту бияка, анан кийин 1 жылдан кийин бой келди. Анан бул жерде Манастын улуу Семетейди койгон болчу, андан кийин Айкөл Манасты, Сейтекти койду. Мен болсо филармонияга кайра кирдим. Камбаркан деген топту түздүп, ошол топто иштедим. Ал топту түзүүнүн өзү дагы, аны алып чыгуунун өзү да өтө кыйынга турду. Бирок мен жан дилим менен сахнаны аябай сагынып калган экем. Элесиң көзгө, сүрөтүң көзгө. Адырыңа жетсем деймин түбүрүп, карегиңден кагылайын наз гүлүп. Айталбады музун барбады, ачылбады сырдын капкагы. Алла салып күндү түшүрү, азап болуп таңдын атмагы. Аңшалсаң түбүрүгө кол сунуп, алайман тартылып алыма анчалын бүрбөсүн амалганча тагдырыма тагдырыма күлөйүн. Негизи мен канча ардасам ошончолук алып баруучулук кесипти кошо алып жүрдүм. Жылдарда мен үчүн абдан оор жыл болду. Мен өмүрлүк жарымды, чыгармачылык досумду, өмүрлүк жолдошумду 2000-чи жылы жоготтум. Жоготуп алдым. Мен үчүн бул абдан чоң кыйынчылыкка турду. Башка тарткан түйшүктөрүмө кандай туруштук бере алсам, мен буга дагы ошондой туруштук берүүгө бел байладым да. Себеби ошондон 3 күн мурун эле мен Таластан гастролдон келатып, аз жерден авария болуп кала жаздадык. Анан ошондо келип, силерди багам деп жүрүп, гастролдо жүрүп, акча табам деп жүрүп, бир күн өлүп калат окшойм ушинтип деп баягы анча-мынча кейип кепчи, ошентсем сен алдыңда мен кетейин, сен баарын кыласың, сен өлбө деп ушинтип айтты эле да. Ошол 2 күн мурун болчу. Көрсө акыркы айткан мага анын да керези экен да. Белимди бек байлаганым ушундан болду. Ошол айтканын мен жасайын дедим. Күмбөзүн тургуздум. Балдар анда кичинекей жаш,
Алибуту Натуралек Марат мага жардамчы болду, колго уш кылды, ашын бердик. Кызыл суудагы эң жакшы бир маданият дворецы бар, боетин атын беришти. Бул жерде мен айтып кетпесем болбойт, ошол мезгилдеги айыл өкмөттүн башчысы Куан Мукамбетов деген жигит. Маданият дворецин жакшы иштетип атканда бир келин атап кетпесем болбойт. Дворецтин директору Лама деген келин аябай жан дилин берип ушундай чуркап иштейт да. Ушул бокемдин арбагы ыраазы болуп калсынчы деп кичи мекенине бир чоң көчөгө атын бердик. Анан дагы бир кошумча айта кетейинчи, ошол мен жанагы айтып атпаймынбы, 6-7 класста мен бир кичинекей библиотека ачып беришип, анан болор болбосо иштеп калдым, 55 сом айлык алдым деп. Ошонун баарын тең балдарыма айтып бергем да. Анан менин Мурат деген уулум бар, ошол анча-мынча өзүнчө бизнеси бар. Өзүнүн кичи мекенине Жетөгүздүн борбору Кызыл Суу айылына библиотека ачты. Азыркы заманбап. Эми аны көрүп алып аябай сүйүндүм мен. Анын ичинде эмне гана жок. Сонун библиотека ачыптыр, ачканына барып аябай кубанып, энелик бир менин өзүмдүн баягы ийгиликтерим ал өзүнчө, а балдардын ийгилиги бул башкача болот экен. Бул эненин бактысы ушунда экен. Ошол энелик бакыттын даамын таптым. Сексен жетинчи жылдан бери мына ушул филармонияда үзгүлтүксүз иштеп келатам. Ошондон бери мен бокемдин аркасынан жүрүп бир топ чыгармачылыкымда боштуктар болуп калды да. Анан ошол боштуктарды толтурайын деп азыркыга чейин аракет жасап канча жашка келсем дагы. Азыркыга чейин жаштар менен кошурдашып, телепроекттерге катышып, жанагы 21-чи кылымдын жылдыздары, жаңы жылдагы көгүл турот, Сармерден, Нурустагы бир топ чоң проекттерге катышып жүрөм. Жолунан тостум, жолунан тостум, жолунан тостум жайдары. Оо, беттери буруксуп сени карап, болгон сыйсың өмүргө өзүң шерик. Көңүлү бөлүп карава. Чалык кадала көңүл отун козгоду көз дарашын садага кезинип сүйгөн ажал жалын ай эсимде дедиң ар дайым көңүлдөрү толу кири кала көрүшпөйбүз деген сыйбай деген сыйбай деген сыйбай деген сый мезгилдин гүлү жазгы жаштыгын өтүп кеткен соң жаш кезин кимдери сагынбай вайс вайс бизи менен чимирили вайс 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 бизди Кудай Таалам бияка жөнөткөндө өзүбүздүн вазибабыз менен жөнөтөт да ар кимибизди сен муну аткарып кел сен муну аткарып кел деп мына ошол Кудай Тааламдын мага берген вазибасын аягына чейин аткара алдымбы деген суроо турат да анан кийин ошол нерсени аткаруу үй бүлөдө болсун жашоодо болсун мейли жолдошторуң менен болсун мейли эл менен болсун мейли балдарың менен болсун ошол вазыйфаны жакшы аткаруу бул толук бакыт деп түшүнөм эй жаштыгым ой жаштыгым сен кайда кеттиң негизи адам баласынын жашоосу деле ченемдүү турбайбы ошону менен бирге эле жашоо ченемдүү болгон соң убакыт да ченемдүү өтө эми ошол убакытты биз кээде өзүбүз каалагандай пайдалана албай калат экенбиз да себеби жашоо турмуш деген өзүнүн баягы закондорун айтып коет экен көп нерсеге чыдадым калп айткан менен болобу бирок анын баарын мен эстегим келбейт мен бүгүнкү күндү эстегим келет да бүгүнкү күндө кандай болду эми мына баягы жөжөнү күзүндө санайбыз дейт кыргыздар ошол саначу мезгил келди деп ойлойм да мына пайгамбар жашынан ары караганда ошо балдарыңдын жакшылыгы балдарың жакшы болуп тарбияланышы ошол жемиш неберелериңдин жанында ойноп турганы ошолордун күлкүсү ошолордун жашоосунун бир калыпта жүрүшү ушунун баары эле өзүнчө бир жанагы жашоонун жемиши
Мен айталам, биз мүдүрүлдүк, бирок жыгылган жокпуз. Бул жашоодо. Жашоонун ар кандай шартына шүгүрчүлүк келтирип, топук келтирип, анан кийин ырасчылык менен жашоонун өзү бул ошонун баарын жеңгендик болот экен. Майда чүйдөнүн баарын. Биз ошол нерсени жасадык деп ойлойм. Кудайга шүгүр, мен ушул жашаган доорума шүгүрчүлүк келтирип, ырасчылык айталам. Thank you.